іс-шара көз өткөн журналисттерди эскерген. Бул абдан мыкты демилге экен, анткени көз өткөндөр дамталбайын, тирилөр бакталбайт экен. Ушул уюштурган уюштуруу топко терең ыраазычылык билдирем. Арбактары ыраазы болсун. Биздин улумундагы журналисттердин бүгүн сүрөт галереядан көрүп эскерүү иш-чарасын абдан бир чети көзүмө жаш алып, бир чети ушундай алар унутулбаганына абдан кубанычта болдум. Мен атам дагы журналистикага ополтоодой салым кошкон инсан болгон. Журналистиканын түптөөчүлөрдүн бири десем эч ким тана албаса керек. Айтуу Марип Тайчабаровдун кызы экенин мен сыктанам. Ал киши мындан 6 жыл мурда өтүп кеткен, бирок эмгеги дагы деле элдин эсинде деп билем. Анткени кайда барбайын, дайыма Марип Тайчабаровдун кызысыңбы деп абдан баягы суктануу менен сурап калышат. Атам жашоосун, өмүрүн журналистикага арнаган, эч качан байлыкка, бийликке жугунбаган адам болгон. Ар дайым акыйкаттыкты, калыстыкты туткан, эл менен бийликтин ортосуна көпүрө болгонго аракет кылган инсан болгон. Эки революцияга тең активдүү катышкан инсандардын бири. Албетте көптөгөн тоскоолуктар, кыйынчылыктар болуп, ошолордун баардыгын жеңип келди. Мен атамды ар дайым көмүр тутам. Өзүм дагы баягы бул жолду тандаба дегенине карабай, ушул журналистиканы тандап, ушул кесипти аркалап калганыма сыктанам. Андан сырткары бизде улуу байкем дагы өзүн кесип экономист болгону менен ошо атанын канында бар экен. Канында ата жолун жолуп, ал дагы бул тармакта өзү эле эмгектенип жүрөт. Ошол андан кийин бүгүнкү иш-чара боюнча абдан кубанычта болуп, уюштуруу топко ыраазычылык билдиргим келет. Ар дайым ушундай жакшы иш-чаралар уюштуруп, көз өткөндөр унутулбай жүрөт деп ишенем. Баарыңыздарга чоң рахмат, майрамыңыздар менен.